жаз айлары менен жалал абаддын сузак районунда аэропорттун курулушу башталып жалпы фергана өрөөндөгү эң ири аба майдан болорун укмк төрагасы камчыбек ташиев жергиликтүү каналдардын биринде маек куруп жатып билдирди ташиев бир күн мурун россиялык туркиялык инвесторлор менен чогуу аймакка аэропорт 360 жүз гектар жерге курулат учуп конуу тилкеси 4 чакырымды түзөт аэропорттон ысык көлгө чейин түндүк түштүк альтернативдүү жолу менен төрт саатта жетсе болот жер өлкөнүн түштүк аймактарынан эле эмес нарын ысык көл региондорун тейлейт инвестицияны көлөмү төрт миллион доллардан ашканын ташиев белгилеген жакынкы күндөрү өкмөт менен инвесторлордун ортосунда келишимге кол коюлат эропортту болсо эки жылда куруп бүтүү пландалууда